Саламатсыңарбы балдар? Кутман күнүңөр менен кыргыз тили сабагын баштайбыз. Окуу китебиңерди, дептерди, калем сапты даярдап алабыз. Сабактын темасы Чыңгыз Айтматов. Сабактын максаты Чыңгыз Айтматов жөнүндө кененирээк маалымат алабыз. Жазуучунун чыгармалары менен таанышабыз. Тактадагы числону дептерге көчүрүп жазабыз. Эми балдар, сөздүккө көңүл бурабыз. Балдар, бул сүрөттөгү кайсы инсан? Бул ким? Силер тааныйсыңарбы? Азаматсыңар балдар. Албетте, бул биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Төрөкулович Айтматов Талас өрөөнүнө караштуу Шекер айылында 1928 жылы жарык дүйнөгө келген. Жазуучунун үй бүлөсү тууралуу маалымат. Чыңгыз Айтматовдун ымыркай кези. Атасы Төрөкул Айтматов. Апасы Нагима Айтматова. Кичинекей Чыңгыз атасы менен. Айымкан Сатаалы кызы Чыңгыз Айтматовдун чоң апасы. Айтмат Кимбилдиев Чыңгыз Айтматовдун чоң атасы. Газиза апай Абдувалиева Чыңгыз Айтматовдун тайенеси. Хамза Абдувалиев Чыңгыз Айтматовдун таятасы. Карагыз апа Төрөкул Айтматовдун эжеси. Досалы Мергенчи Каракыз апанын жолдошу. Бул сүрөттө апасы, иниси, карындашы жана эжекеси тартылган. Ал эми бул сүрөттөрдө балдар Чыңгыз Айтматовдун апасы жана атасы тарабынан берилген санжыралар тартылган. Чыңгыз Айтматовдун уулу Элдар. Чыңгыз Айтматов досу менен Шекер айылындагы орто мектептин директору. Жазуучунун чыгармалары менен таанышабыз балдар. Бул биринчи мугалим чыгармасы. Ал эми бул Чыпалак бала жомогу. Буг эне жомогу. Саманчынын жолу. Түнкү сугат. Гүлсарат. Деңиз бойлой жорткон ала дөбөт. Кыямат. Чыңгыз Айтматовдун сыйлыктары балдар. Улуу жазуучубуздун көптөгөн сыйлыктары бар. Ал Кыргыздын өчпөс жылдызы. Кыргыз эл жазуучусу, Кыргыз Республикасынын баатыры, ак шумкар өзгөчө белгиси жана башка көптөгөн сыйлыктары бар. Бул сүрөткө көңүл бурабыз. Балдар, мен силерге суроо толо куржун даярдап койдум. Бул куржундун ичинде көптөгөн суроолор бар. Көңүл бөлөбүз. Суроолорго жооптор балдар. Силер дагы ушундай жооп кайтардыңар деп ойлоймун. Эми карагылачы, суроо толгон куржунубуз ачылды. Куржундун ичинде 4 жакшы, 5 эң жакшы деген баалар бар. Бул быйтыкчалар дагы силердин бул көнүгүүнү мыкты аткаргандыгыңарды далилдеп турат. Эң жакшы,
эң сонун. Азаматсыңар балдар. Келгиле балдар. Ырырдайбыз. Сөз үчүн Кызы Айтматовго таандык Ысык көлдү сагынуу чыгармасы.
Келгиле балдар, эми болсо силер менен бирге кроссворд чечмелейбиз. Кроссворддун суроолоруна көңүл бөлөбүз. Ал эми бул болсо кроссворддун жообу. Чыңгыз Төрөкулович Айтматов 2008 жылы дүйнөдөн кайткан балдар. Сабагыбыздын аягында үй тапшырма алабыз. Жазуучунун балдарга арналган чыгармаларынан сүрөт тартабыз. Берилген ырды жаттайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калгыла балдар.